Аялдар назик, булар дүйнөнү бөлөкчө кабыл алат, кызыл гүлдөрдү жакшы көрөт, булар балдарга тарбия берет. Булардын жүрөгүндөгү сезими, акыл абдан көп аялдардыкы, бирок сезими андан дагы көбүрөөк. Ошон үчүн сезим менен мамиле кылып коюшу мүмкүн деп, аларга ажырашуу укукту берген эмес, талак бере албайт аялдар. Анан ошону түшүнүп туруп деле аял менен урушуп, аны менен айтышып, анан сен жаңы үйлөнгөндө экинчи күнү мындай дегенсиң, 5 жылдан кийин мындай дегенсиң, ошондо ушинтип сүйлөп алгансың деп, ар бир сөзүн эсептеп жазып, аялдын катачылыгын тапкан эркек, бул эркектик касиетин жоготуп баштаган деген сөз. Дароо дем салдырыш керек, башка жол жок, тууганым. Бул туура эмес маселе. Корооздор эч убакта тоок менен мушташпайт, жок эч жерде. Жаратылыш ушундай да. Кочкор деле койду сүзгөн жери жок, бука деле уй менен сүзүшкөн жери жок, бирок адам ушинтип мушташат аял.